Ойлогонум жок эле. Кудайга миң марта шүгүр. Мына келиним араламан болду. Бетте булар мына ислам институтунда окуйт экен. Экөөбүз тең окуп, Кудая уулду кызды болсундар, балдарыям аалым болсун, акыл эстүү болсун, уул кыздары көп болсун. Кудайга миң марта шүгүр. Бетке келип дагы ошо өзүбүздүн салттарды кылып, анан көшөгө тартып, келинимди көшөгө киргизип, элди чакырып, той кылып, Кудайга шүгүр. Ака эке, тууган урук, эли журт баардыгы келип, бүгүн 2 күн, 4 күн болду келиним киргениге. Ошонон бери күнү кечи күндүзү түнү адам жүр. Ол өзүбүз жакта болгондо кантесе эле өзү кандай болот экен деп ойлодум эле. Кудайыма шүгүр, өзүбүз жактагы менен жакшы кылып жибердиңер, айланайындар. Силердин Кудай максатыңарга жеткизсин. Мага окшоп келин алып, кыз бергиле. Ажга барып келдим, Кудайга шүгүр. Кудай даргайда кабыл кылсын. Бакиржан мени хаж кылдырып келип, бир күн, 2 күндөн алып эле келиним алып алдык, Кудайга шүгүр. Келинимдин ата энесиге салам айтамын. Рахмат, мына айымдай кызды тарбиялап жөнөтүшүп койгон экен, насип кошулган экен. Мен келин кылып алдым. Эртең.